Мукандын ичи ушунчалык таза эле. Ал күн сыяктуу баарына бирдей тегистейчү. Мен өмүр бою балалыгын сактап калган эки гана кишини, Мукан менен Уркашты көрдүм. Бир гана айырмасы Уркаш аба апенди чалыш, Мукан акылдуу болчу. Аскар Салымбековдай кудалуу болду. Бирок эч кимден жардам сурабаган Мукан бирдеме болсо эле Нуралыга келе берчү. Нуралы Муканга акча тыйындан көп жардам берди. Анын эстенелер келген жок. Кат жазгыла деген гениалдуу ырылары менен бир катарда турган, балким булардан да мыкты суусамыр аттуу укмуш ыры бар. Атаганат 1000 жыл кыйбырдай турган ыр эле. Ырчысы чыкпагандыктан ырдын багы дагы эле ачылбай келатат. Мукандын ырдалбай келаткан мыктырлары толтура. Кайран эр катыра ишчү, бирок анын запою жок болчу. Чынардын аңгемелери. Нарында иштеп жүргөн кесибиз. Алмаз театрдын баш режиссеру. Иштен күнүгө кызуу келет. Такыр эле айлам кетип бир күнү сени карап турушумчук. Кечке кайтарып жүрүп, кечинде кошо келбесем деп, болбогонуна болбой ишине ээрчип бардым. Алмаз репетиция жасап, мен анын кыбыр эткен ар бир кыймылына көз салып залда олтургам. Нарын театрынын сахнасынын эки жагында эки эшиги бар эмеспи? Алмаз бир маалда эле эшикти ким аңырайтып ачып салган? Скважина кылып деп сүйлөнүп эле сахнанын оң жактагы эшигин көздөй жөнөп калды. Барып жаап кайра келди. Кулагыма үнү башкача угулгансыгандан ар кайсын ойлой бербейинчи деп тим болдум. Бир аздан кийин экинчиси да ачык турбайбы, жан эле жаап койгула дебедим беле деп сол жактагы эшикти көздөй жөнөдү. Мен кургур анда деле чекишпейм. Бир маалда эле Алмазымдын тили бузула баштады. Жана эшикти жапкыла деп бекерге чуркабаганын ошондо түшүнүп жүрбөймбү? Оң богур десе көрсө күн мурунтан эки кишини эки катар эшиктин ортосуна коюп, сквознякты шылтоолоп, улам бир эшикти көздөй чуркап барып, барары менен мурунтан даяр турган эмелери арак куюп бере салып, ичип келип аткан турбайбы? Мен келесе анысын кайдан билем? Кайсы бирин айтайын. Дагы бир күнү үйдө болгондо да так маңдайымда креслодо соп-соо олтуруп элем аз. Эй шүмчүк, эмне арак жыттанып атасың? Кайдан ичтиң десем, арак бердиң беле, өзүмдүн жытым эле ушундай эмеспи деп коет. Ай, Зейне, ишенесиңби ай? Бул эркектердин кылбаганы барбы? Ошентип жанымда олтуруп эле бир заматта мас болуп калса болобу? Көрсө креслонун мага көрүнбөгөн нар жагына менин земний өтүгүмдү коюп алып, ичине бөтөлкөсүн салып коюп, мен тамак алаксып, улам кухняга чуркаган сайын алакең 100 граммдан согуп коюп, креслодо чалкалап олтуруп ылжып калып атпайбы? Бети жок. Анда да нарында этаж үйдөбүз. Дем алыш күн болчу. Өмүрү зарядка жасабаган Алмазым туруп эле зарядка жасачумун деп балконго майкачан чыгып кетти. Сага жалган мага чын 5 мүнөт өткөн жок. Мас болуп келатат, Кудай албагыр. Көрсө балкондоч коңшуларга эбек эле звондап коюп, анан Алмаз раз деп оң колун сунганда оң жак балкондогусу раз деп ыстыканды колуна кармата салып, Алмаз дыба деп сол колун сунганда сол жак балкондогусу дыба деп ыстыканды кармата салып, айламды гана кетирди го Алмаз. Менин маңдай чачым час сыягы менен өспөй, суу жетпей калган какыр дөңдүн төбөсүнө окшоп такырайып, ансыз да ойчул көрүнбөгөн ороюмду ого бетер оройсуук көргөзүп турса, Алмаз Зарлыкбековдун маңдай алыстан эле кашкайып, маяктай жалтылдап, Сократтын мекенинен келген акылман маңдайлардын бирине окшоп, подъезден көрүнөрү менен башынан нур чачып чыга калар эле. Ат башынын топосу мурунданып, төшүңдү суукка тосуп турасың деп тамашалачу ишине кетип баратып, балкондо тамеки тартып турган мени. Кайран досум Кыргыздын улуу режиссерлорунун акыркысы Алмаз болду. Кашкабаш кишилер акылдуу болот деген ишеним Ленинден бери эле канга сиңип бүткөндүктөн Алмаздын акылдуу экенинен эч качан күнөм санаган эмесмин. Жашыбыз тең болгон менен башынын кашкасына карабай, качан көрсөң дүкөндөн жаңы сатып алган атырсамындай жалтылдап менден жаш көрүнө эле. Үйүнө кире калганда китепканага киргендей сүрдөп кетчүмүн. Дүйнөлүк классиктердин баарынын, мен деген театр ишмерлеринин, художниктердин өмүрүмдө көрбөгөн китептери шыкалып турган китеп шкафын уялып карап, үйүмө учу сынган карандаштай түгөп, мокоп, аябай кичирейип кайтаар элем.
Okuганга китеп сурайын деп жакшы эле ниеттенип барып, анан ушуну эмгиче окуй элексиңби деп шылдың кылбасын. Мен да өзүмдү эл катары сездирип, сыр алдырбай олтурайын деп өмүрүмдө эчтеке окубасам да баарын окуп алган билимдүү киши көрүнүп, Станиславскийди колума алып, калп эле барактамыш болуп, менде мындан башкасы бар деп каржанымды жеп калп айтып, тыңкыйып олтуруп чыгып кеткен акмактыгымды эстейм бүгүн. Бирок айтаарын айтып алып, калпты женимдей жек көргөн жаным бир жума жаман болуп жүрдүм да бир күнү чыдай албай алмаска келип, бая күнү Станиславскийдин китеби бар деп калп айтып койгом. Станиславский дегениңди окумак тургай ким экенин билбейм. Кечирип кой деп кечирим сурарым менен жеңилдей түшкөм. Атаганат Алмастын ошол куну жок китептери бүгүн кайда болду экен? Ал бир күнү мага эргип айтты. Үчөөбүз Шат деген театр түзөбүз. Кандай болорун жакында айтам. Ойлонуштуруп атам. Сен сценарийин жасасың. Түгөлбай музыкалаштырат деп. Ошол бойдон түзгөнгө үлгүрбөй о дүйнөгө аттанып кете берди. Ай, Шатың эмне десем, Шайлообек Алмаз Түгөлбай деген. Асанкалый. Асанкалый деген мен мектептен бизге окуткан Токтогулдун Бешкаман деген ырындагы эзүүчү таптын өкүлү, Кетмен төбө өрөөнүндөгү ченжирулуу манаптардын бир Керимбайдын небереси экендигин, анын обончу катары эл журттун жүрөгүнө ээлеп алган кезинде курсташы Кубан аркылуу билип аябай таң калгам. Таң калганым Керимбайды жок кылган Совет өкмөтү эмне үчүн Керимбайдын неберелерин сактап калды экен деп. Кийин Кудай кошкон кошуна болдук. Асанкалый обонун жанын аябай жаза да берди, жанын аябай ооруй да берди. Анын диабет, давление дагы толгон токой айкыс ооруларынан тышкары өтүшүп кеткен запой деген да дарты бар эле. Асанкалыйдын запою Алмастыкынан башкача болчу. Айласы 6 түгөнгөн Дамира кээде Асанкалыйды үйүнө камап салып кетчү. Асанкалый мага телефон чалчу. Өлгөн атам, өлүмүмдү каалабасаң бир бале кыла көр деп. Мен жанымдагы Ажыбекованын базарынан ара кап келип, Асанкалый түшүргөн жипке бөтөлкөнүн мойнунан байлап берип, ал 5-кабатка тартып алчу. Бекитип кеткенине карабай ишинен келген сайын мас болуп тоскон азабына чыдай албаган Дамира бир күнү Асанкалыйын эркиндикке чыгарып ийип кутулаар эле. Асанкалый ошо бойдон ичип жүрүп, келбеттүү ак саргыл өңүнүн кебетеси кетип жүдөп, арыктап, ашказаны жедеп ара калбай калганда токтоп, бутундагы Кытай сандалын сүйрөп, лең-салаң илкип үйүнө келчү. Анын запою бир айга чейин созулуп барып, анан токтоор эле. Ичпей калган кезинде дегеле өмүрү ичпеген кишидей зыңгырап, таптаза кийинип, анча-мынча адамдарды бучка гана теңебей, теңемек турсун адам катарында санабай калар эле маркум. Экөөбүздүн ортобузда бут катташкан ысык мамиле такыр эле болгон жок. Анын үстүнө ал акын жазуучуларды киши катарында деле көрчү эмес. Айрыкча мени ыр жасып калган бир байкуш санаса, мен да анын музыкалык чаласабат билими бар көп обончулардын бири деп билчүмүн. Мага бир эле Асанкалыйда эки башка киши жашап жүргөнсүп, бири жан дүйнөсү жалаң кайгы муң менен кусага толгон, арманын кимден чыгарарын билбей, жай турган жер таппай калган булуттай буулуккан, асман жердин арасында айдалып бараткан Асанкалый болуп, бир рет досум Нуралы айткандай Омор акындын айдалып баран булуттай деген саптарынан ал чоң атасы Керимбай манаптын күнөөсүз сүргүнгө айдалып бараткан кезин элестеп сыстаганы элестесе, бири эгер заман кайра бир аңтардып, келкели келчү болсо, Токтогул көлүн соолугуча сордуртуп, көл алдында калган айылдардын баарын кайра баштан тирилтип, букарга бутун коконго колун сунуп таштап, Кетмен төбөнү кежегесине мыкчып кармап, желе-желе бээ байлатып, кымыска кылгырып, Керимбайды Бешкаман деп ырдаткандардын гүлүн көккө сапырып, Токтогулдун мойнуна жоомартты байлап туруп, ою келгендей ырдатып олтурган Асанкалый болуп элестей берер эле. Ал тууралуу мен бул сөз туккамын. Чычкандан өтүп барып өргүп олтурган бир маалда, мына бул жер кимдин жери экенин билесиңби деп сурайт Токтогул райкомунун секретарларынын биринен Асанкалый. Өкмөттүн жери дейт секретар. О, өкмөт өкөңдү бул деген Керимбайдын жери болот деген экен деп. Маркум кээде адамдардын баары, адам тургай бүт дүйнөнүн баары Асанкалыйга гана кызмат кылып, Асанкалыйга гана жүгүнүп кулдук уруп турбаган үчүн кыжыры кайнап аткансып сезилип кетер эле. Гүлкайыр деген ырдын сөзү да өзү да Ысык көлдөгү Гүлкайыр аттуу пансионаттын директору Таалайбек Үчкурткаевдин суранычы менен жазылган. Текст керек болуп атат деди бир күн ал. Мен жарым сааттын ичинде жазып бүттүм да Асанкалый жашаган 5-кабаттагы үйүнө кирдим.
Jaydın günü bolçu. Belden öyde jılaŋaç tanıp alıp, kursagına akordionun jölöp koyup bir sıyra bayqap gördü da, boldu şunu menen ırdaýym dedi. Boldu mından ar şunu menen ırdaýym dedi. A berki tekisçi Nadırbek emne dep aytasyň dep çırıldap jiberdile, Asakeň tok togulduklarça sögüngönden giyin Damirada tilin jutup algan emedey tıp basıldı. Azır ardayma sankalı eske salıp ukkandardın çerin jasıp keletkan oşol Gülkayır attı uşul. Isık göl sağa baram dep, ırıska bütse jagar dep, oylogon emese kemin oşondo seni tabam dep. Körsem da seni min jolu, göl boylap bastın gün boyu. Gülkayır senin mas boluva, gülüngdün iskep bir jolu. Gülkayır senin mas bolup, ey gülüngdü jittap bir jolu, ey özüngdü jittap bir jolu. Dartına daba et albay, dalaylar jürse jit albay, ömürdün barkın geçsesip özüngdön turam get albay, jaşoonun barkın geçsesip janыңdan turam get albay. Suykayıp sulu jerandan, sulusun gülüm sen andan, kızganıp başka güldördön kız jigit gelip dem algan. Hügümge tolgon geçiңdin kükügün kayda getirdim. Gülkayır gülüm koşemi, gülüngdü üssöm geçirgin. Gül kokşoş erkem koşemi, günölü bolsam geçirgin. Jaşonun barkın geçmeydim, ey canımdan turan get albay, ey özüngden turan get albay. Oşondan keyin Jalgıztyk degen ırga zakas berdi. Men 5-6 jıl murda jasılıp, kitepke çıkıp ketken Jalgıztyk degen ırımды berdim. Daroyla jaktırıp, omonun jaskandan keyin birinci olu oşko barıp, Ырысбайга арналган кечеде ырдап келди. Тилекке каршы Жалгыздык ыр катары жакшы бышелек кезинде, чийки кезинде ырдалып элге жакшы тарабай калды. Аңгыча өзү да дүйнө салып кете берди. Асан Калайдын акыркы ыры ушул болду. Обондон сөз ашып турган бул ырды ким батынып ырдап чыгар экен? Ырдаш кыйын го, анткени бул ырдын сөздөрү өтө оор. Жалгыздык. Jar göçkününgdü büt jerde, jan kişin kalbay gütkönde, jar albay koysam ne dedi, jalgızlık başka düşkönde. Barkımdı baskan el görör, batırıp kara jer gömör. Başımdı jölör kişim jok, basınıp tursam teң bölör. Kabarım kalın el görör, karaytıp kara jer gömör. Kanımdan çıkkan agam jok, kaygırıp tursam teң bölör. Sözümdü kalın el görör, söksöytüp kara jer gömör. Sögümden çıkkan inim jok, sögülüp tursam teң bölör. Çıkkan gün batkan aygalar, çıngırıp baykuş algalar. Bekem bistegen dostorda bir tanış janga aylanar. Kızdarım sınıp jığılıp, kıynalsa sızdap kıyılıp, jardamga kolum sunalbay jatarmın görde tığılıp. Ir degen emne, ır degen, ırgagı oňup jıl menen, toprak öňü tospolor tolubay ötkön kır menen. Şan isin sözdün goştoboy, şar etip ömür toktolor, şam jakkan şaňduu geçterde. Şakeňer gana jok bolor. Jan birgem eki balamın, jarasın koskop ayaluu. Boz şıvak baskan mürzömdün, bozdotup durar kara.
Бардык эле кыргыз манаптары сыяктуу ырчы чоорчуларды, акындарды Керимбайдын жакшы көрө бербеген текебердиги чын болсо, андан бир доор өткөндөн кийин Кудай анын тукумунан дал ошол Керимбай жек көргөн ырчыны чыгарганы, жөн чыгарбай муңкан тыбырдатып туруп чыгарганы жараткандын эмне деген кудурети болушу мүмкүн. Бу да өзүнчө ой жорой турган иш. Bir 1985 жылы Кыргызстан Жашуулар Союзунун төрагасынын орун басары Жолон Мамутов мени Владивосток шаарында өтө турган жаш жазуучулардын бүткүл союздук фестивалына жөнөттү. Жокон биз окуган университетке көп келип, ырларын окуп, жаңыдан жазып жүргөн биз да ырларыбызды Жолондун көзүнө түшүп калыш үчүн окуп, аны биз анча-мынча идиреги бар бизди ал жакшы көрүп калган кез болчу. Баягы бир нускасын Асанбек Ыстамовго калтырып, ошол кол жазманы кийин өзү айткандай, случайно окуп калып, окуп чыгаар менен нарынга телефон чалып, мени издетип филармонияга алып келгенге себепкер болгон, азырынча жаракат чыгып элек атын аптап койсомбу деп жүргөн ыр жыйнагымды подстрочныйга тортуп алып, Тынч океандын жээгиндеги Владивосток шаарына учуп кеттим. Мен катышкан семинардын башчысы Атамекендик улуу согуштун катышуучусу, Максим Горький атындагы Адабият институтунун мугалими, адабиятчы, СССРдин мамлекеттик сыйлыгынын лауреаты, сылтып баскан таякчан киши экен. Аты эсимден чыгып кетти. Аптаптын дуруш жактарын, табиятты орустун Тютче, Фет сыяктуу акындары ырдагандай ырдаганымды белгилеп келип, бирок өмүр бою аптапты ырдай берип, сүйүүнү ырдай берип акын боло албайсың уулум. Акын деген өз элинин тагдырын ырдаш керек деп айтты. Фронтовик орус сынчысынын ушул сөзү өмүр бою эсимден чыкпай калды. Bir 1984 жылы үй бүлөмдү шаарга көчүрүп келип, Тетиске жакын жердеги уйгур чалдын 2 бөлмө временкасына кирдим. Улуу кызым Изат 2,5, андан кийинки кызым Жасгүл 1,5 жашта. Төрк үйдүн кире беришине жападан жалгыз көскө басары буюмубуз болгон холодильнигибиз турчу. Моторунда мандем барынан аныбызда жөн иштебей, адегенде титиреп алып, анан төкөлдөш боюнча өзүнөн башка муздаткыч жоктон бетер жер сууну бусуп күбүлдөп кирер эле. Ошондо от ала элеккесте ооз күйдө ойноп олтурган кыздарым холодильник кайра токтогончо төрк үйгө кире албай, төрк үйдө олтурса ооз күйгө чыга албай коркуп турушчу. Анткен менен ай сайын 50 рубльдан төлөп, 6 айга кредитке алган ошол советтик Орский муздаткычы балдарыма деп сатып келген айран сүттү 27 жыл бою иритпей сактап, 27 жыл бою бузулбай иштеп берди. Кийин аны ошол бир кезде үннөн корккон тун кызым Изатка берип, дагы канча жыл анын балдарын сүт менен бакты. Муну мен советтик буюмдардын сапаты мыкты болгон үчүн эстеп олтурам. Аңгыча кайра куруу деген каптады. Эгерим кулабастай болгон доордун ооматы кетип, оодарылып баратты. Ошондо калкымдын канга сиңген, жанга баткан кайдыгерлигин буга чейинки акындардын бири да бирөөнө окшотпой ырдагым келди. Анан кенедейимден бери мени коштоп келаткан жетимдик тагдыр, мен туш болгон адилетсиздик, кара өзгөйлүк, эки жүздүүлүк, жүзү каралык, таш боорду кошул ташыл болуп ыргайланып, жүрөгүмдү тээп чыкты. Улам эргип, улам дем байлап, биринин артынан бирин жаздым. Жазгандарымдын сыясы кургай электе ошол кезде филармонияда жумушчу болуп иштеп жүргөн Сагынбек Момбеков баса калып, жетпеген жерге желек кылып, батпаган жерге байрак кылып, гитарына салып алып, жөн ырдабай аңды дөңдү карабастан чуркап ырдады. Атымды атпай журтка таанытты. Элибизге мени да өзүн да белгилүү кылды. Сиздер, урматтуу радиочулар, Кыргыз Республикасынын эл акыны, Токтогул атындагы мамлекеттик сыйлыктын лауреаты Шайлообек Дүйшеевдин «Агындылар» аттуу китебинен автордун көркөм окуусунда улантып уктуңуздар.